17 ноябр студенттер күнүнө карата Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультетинин синхрондук котормо бөлүмү тарабынан Кош келдиң биринчи курс программасы уюштурулду. Кечеге факультеттин деканы, илимдин доктору профессор доктор Лайла Үкүбаева, бөлүм башчысы илимдин доктору профессор Жейхун Ведат Уйгур, окутуучулар жана жалпы эле бөлүм студенттери катышты. Биз жыл сайын негизинен ошо жаңы келген, жаңы биздин бөлүмгө кадам атып, ушу жерде окууга баштаган студенттер үчүн бул адатка айланып калган ошо Кош келдиң биринчи курс деген атайын ушундай программа уюштуруп өткөрүп турабыз. Буну негизинен жогорку курстун студенттери даярдайт. Албетте бул жерде өзүбүздүн бөлүмдө иштеген мугалимдер жыл сайын алмашып өздөрү уюштурушуп ушулардын башында болуп турат. Анан бүгүн ошол биринчи курстарыбызга Кош келдиң биринчи курс аттуу иш чараны уюштуруп жаткан учурубуз. Бардык биринчи курстарыбызга арналган кече атайын 17 ноябрь студенттер күнүнө арнап уюштурдук. Эң сонун деңгээлде болуп жатат деген ишенчтебиз. Себеби бул иш чараны жыл сайын өткөрүлүп келет. Бизде тагыраак айтканда биринчи курстар келгенде 4-чү курстар баш болуп уюштурушат бул программаны. Мындан тышкары студенттер Алыкул Осмоновдун, Уильям Шекспирдин ырларын кыргыз жана англис тилдеринде окушуп, түрк, орус бийлери бийленди. Мындан тышкары скетч шоулор көрсөтүлдү. Асия Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.